Сүйлөшкөн жигитиң барбы, бозо гүлүң барбы? Азыркы учурда сүйлөшкөн кызым жок. Бул жерде кыздарды жамандатасыздар. Эми бул жерде биздин энебиз да кыз болгон убагында, чоң энебиз да кыз болгон, биздин карындаштарыбыз бар, эжелерибиз бар. Биз азыр бул жерде өзүбүздүн кыздарды жамандаганыбыз туура эмес болуп калат. Сүйүү бул азыркы убакта, жаш кезде бул биздин сүйүүбүз ата энелерибизге арналышы керек. Себеп дегенде, бизди ушул убакка чейин жеткизген бул биздин ата энебиз. Ал эми А кыз жигит маселесичи? Кыз жигит маселесине токтолуңузчу. Кыз жигит Сүйлөшкөн жигитиң барбы, бозо гүлүң барбы? Мен башка жооп алып. Иә, канчанчы класссың? Сүйлөшкөн кызыңыз барбы? Канчанчы класста окуйсуң? Мен сегизинчи класста окуйм. Азыркы учурда сүйлөшкөн кызым жок. Качан сүйлөшөсүң? Сүйлөшкөнгө азырынча эрте. Азыр менин Атың сүйүүм ким? Атың ким? Эрсултан. Эрсултан, атаң менен энең келип, мисалы, могул менин досумдун кызы, ушул кызды эле алчы, могул Бозогүл деген мыкты кыз, супер келинчек десе, ошону алганга даярсыңбы? Эми аны убакыт көрсөтөт. Ал кыздын мындай мүнөзүн, биринчи мүнөзүн билип алыш керек. Сен көптү билесиңби же ата энең көптү билеби? Сага караганда ким көптү билет азыр? Азыркы учурда менин ата энем мен үчүн биринчи орунда турат. Бирок сен ата энең сен ушул балам могул эле кызды алып келип берчи, мына ыймандуу экен, ушул мүнөзү жакшы, ата энесин жакшы билебиз десе, ушуну эле алчы десе? Макул болбойт белең? Ооба, макул болмокмун. Себеби ата энебиз бизге жаман нерсени каалабайт.